Кол өнөрчүлүк менен алектенип келесиз. Биз деле ушул Ракыя менен чогуу биргеликте иштейбиз. Жүн жиптерди ийрийбиз машинада. Ушундай упак шырмалдарды тигебиз. Илгертеден тигип келгенбиз 3 жылдан бери. Ушул Ракыя эмне жумушту айтса, ошону аткарууга даярбыз. Кызыл жакпайт мага. Сары болбойт. Мурун кичинекей кезиңизде жасачу белеңиз? Чоң энелерим бир аз, бир аз тигүүчү, ооба, ошолорго кошулуп, жанында отуруп тикчүмүн. Эмнелер тикчү элеңиз? Ушундай шырмал менен эле оппок тикчүмүн. Сайма сайчу белеңиз? Жок, мен сайма сайбайм. Кийим кече тигесизби же? Ооба. Эмне Кийим тигесиз? кече тигебиз. Эмне кийимдер тигесиз? Ушундай өзүбүзгө кийиле турган кийимдерди. Ооба, халат, кемзел. Камзелби?